Аткезчиликке каршы иштер Баткен облусунда катуу жүрүп жатканына карабастан айрым жарандар контрабандалык жол менен товарларды коңшу өлкөлөргө ташып жатышат. Мыйзамсыз товарларды ташуу өлкө эгемендикти алгандан бери күчөп, контрабанда менен жан баккандар көбөйүп кеткен. Көмүскө экономиканын көмөк чордонуна айланган контрабанда өлкөнүн социалдык экономикалык абалына эбегейсиз сокку уруп келгени эч кимге жашыруун эмес. Мындан 2 жыл мурун октябрь окуяларынан кийин аткезчиликке каршы күрөш катуу жүрүп, анын кесепетинен жүздөгөн контрабандисттер миллиондогон кирешелеринен айрылышкан. Даяр оокатын жон гана тарттырып жибергиси келбеген аткезчилер башта калыптанган системаны жолго коюу үчүн ар түрдүү кадамдарга барышууда. Назар. Исанан аркага талжын саткылык бул. Исанадан кайсы жака? Аркага. Бул жүк нээси ким болот? Аты жөнүн билесиңерби? Даниэль эле. Кто тат эле? Брашкамай болгон, ошол болгон. Ошол. Жок болуп ошол. Бул жакта салмагы канча бунун? 2,5 тоннага жетти. 2,5 тоннага жетпейби? Атке менен Кызылбел чектешкен жерден Азамат аттуу баладан 1 тонна 200 килограмм пиязды, 1 тонна сабызды эми учкургандан келген ал. Жүктөп алдым. Бул арзаныраак алдым, себеби бул контрабанданын Тажикстандан чыккан болушу мүмкүн. Ошондой эле аткезчилер алдамчылык менен кан жолдо жүргөн карапайым айдоочуларды колдонуп, өздөрүнүн иштерине аралаштырууга мажбурлоодо. Натыйжада эч нерседен кабары жок айдоочулар арзыбаган акча үчүн контрабандисттердин куралына айланып, жоопко тартылып, айыпка жыгылып жатышат.